Салам, достор, кандайсыңар? Жакшы отурасыңарбы баарыңар? Келе жаткан Нооруз майрамыңар менен куттуктаймын алдын ала баарыңыздарга ийгилик. Ал эми мен бүгүнкү видеодо Сафибал кошелегу жөнүндө, сонун бир раздача аирдроп болуп атат, ошол жөнүндө. Буга катталбасак болбойт, достор, сөзсүз түрдө өткөрбөстөн катталабыз. Себеби буга чейин Сафипал кошелекте дагы раздача болуп, баардыгына төлөп берилген. Тилекке каршы, мен катышпай калгам жана алган жокмун. Эми бул раздача дагы төлөнүп берилет, аябай крупный төлөп берилген, достор. Ошондуктан сөзсүз түрдө бул раздачаны алалы. Бул раздачаны албасак болбойт. Ал үчүн эмне кылышыбыз керек, достор? Эң биринчиден, биз Сафипал кошелегун телефонубузга көчүрүп алабыз сөзсүз түрдө. Кошелек көчүрөрдө, билесиздер, 12 берилген секретный словону сөзсүз түрдө жазып алгыла дептерге. Мынтип Сафипалга киресиңер дагы, киргенден кийин, кошелекту көчүрүп, регистрация кылып бүткөндөн кийин, анан мына эң үстүдөгү турган реклама турат го, баннер, ошону басабыз дагы, ушул жердеги берилип аткан заданияларды биз аткарабыз. Бул оңой эле, ар бир адамдын колунан келет, достор. Мына ушуларды биз аткарышыбыз керек. Биринчиден, катары менен аткарабыз, достор. Твиттер дегенди басып, мисалы, ушул жерден мына биринчи жана экинчи твиттерге твитнуть кылабыз, follow басабыз. Ушул эки твиттерге биз подписаться болушубуз керек. Аны көрсөтүп коеюн, достор. Мынакей, биринчи follow дегенди басабыз твиттерге кирип алып. Кечиресиңер, бүгүнкү видеодо тынчтык жок, ызы чуулар байкалганы билинет, алдын ала кечирим сураймын. Себеби бала чака уктабай атат. Бул раздача 28-мартка чейин болот, достор. Ошон үчүн сөзсүз түрдө бул видеону көрөр менен эле дароо аткарып таштагыла, анан кийин деген бойдон унутуп калбагыла. Себеби бул эң сонун мүмкүнчүлүк болуп жатат бизге берилген. Ушул жерде мына твиттерге подписаться болуш үчүн мына жердеги кнопканы басып коебуз. Түшүнүктүү болду деп ойлойм. Твиттерге каттала электер сөзсүз түрдө Гуглдан катталып койгула, анан ушинтип автоматически эле кирип кетет. Мынакей, ушу эки жерге катталгандан кийин биз өзүбүздүн реферальный ссылкабыз, кодубуз болот. Мынакей, ушул кодду копиялап туруп, биз мына немеге, ссылканы басабыз, астындагы ссылканы. Ушу астыңкы ссылканы басып, азыркы копиялаган бул жака жөнөтөбүз. Мынакей, твиттерге кирип атат. Твиттерге киргенден кийин биз ушул жерге азыркы реферальный кодду, өзүбүздүн кодубузду копиялап жөнөтүшүбүз керек сөзсүз түрдө. Так, мына ылдый кылабыз. Бул жердеги өзүңүздөр көрүп тургандай ретвит жана лайкты коюуну унутпаңыздар. Андан кийин биз мына ал жерди басып туруп же болбосо мына ретвит дегендин ичиндеги код ретвит деп турат мына ал жерде. Мына ушуну басабыз. Ушуну басып туруп, реферальный кодубузду жазып, отправить кылабыз. Андан кийин кетиргенден кийин, достор, мына жердеги стрелка турат го, ошол стрелканы басабыз дагы, азыркы жөнөттүк го реферальный кодубузду жазып, ошол код жазган посттун ссылкасын алышыбыз керек, биз копиялап алышыбыз керек. Ал үчүн биз өзүбүздүн жеке профилибизге киребиз. Мынакей, профиль дегендерден мына профиль деп турат, ушул жерге киребиз. Азыркы биз жазып жөнөткөн ушул жерге чыгат. Мынакей, менин реферальный кодум. Бесплатная раздача здесь, друзья, мой код деп жазып койдум. Жөн эле код жөнөтсө деле болот. Мына жердеги турган үч чекитти басабыз дагы, биз «Скопировать ссылку на твит» дегенди басып, эми Сафепага барабыз. Мынакей, кайрадан бул жерге келдик. Азыркы копиялаган ссылкабызды бул жерге вставить кылып коюп, анан кийин мына көк жазууну басабыз. Мен бастым, ошондуктан мага мындай ongoing деп чыгып калды. Твиттер жана Телеграмды аткарган үчүн 0,4 шаре деп туруп калды да. Бул жерде экөөнү аткарганым үчүн ар бирине 0,2ден, мына, 0,2 шареден берди да. Азыр биз, достор, твиттерди аткарып бүттүк, эми биз Телеграмды аткарабыз. Эми менин видеом кана? Видео кетип атат, жоготуп бердимби деп, дагы бузуп алдымбы дедим. Ушу менен мен үчүнчү же төртүнчү жолу видео тартып атам, достор. Тилекке каршы, ар кандай көйгөйлөр, мешать эткен нерселер болуп атып. Мына жерде Телеграмды дагы, Телеграмда деле бул мына немеге, группага, каналга, анан кийин мына группага катталабыз. Ал үчүн биз биринчи мына «Бот» деп турат го, ушуну басышыбыз керек. Буну басаардан мурун мына жерде берилип аткан кодду копиялап алабыз. Копиялап алгандан кийин анан мынаны басабыз да, «Бот» дегенди басабыз дагы, Телеграм ботко киребиз. Азыркы копиялаган кодду ушул жерге жөнөтөбүз. Биринчи «Стартты» басабыз сөзсүз түрдө. Стартты басып, анан кийин мына үч, бир, эки, үч канал Телеграмдарга катталабыз. Анан кийин мына кодду жөнөтсөк, бизге «Thank you» дейт. Болду, кайра Сафепалга барабыз. Болду, мына ушинтип Телеграмдан дагы биз удачный өттүк. Эми биз 10% реферал программ дегенди басабыз дагы, достор, биз ушул жерге, мына жерге менин реферальный кодумду сөзсүз түрдө жазышыңар керек. Мынакей, менин кодум. Ушул кодду, достор, мен описанияга жайгаштырып коем. Сөзсүз түрдө ушуну жазыңыздар, сөзсүз түрдө жазыңыздар. Кимдин артынан катталып аткан болсоңуздар, ошол код бул жерге жазылышы керек. Муну баскандан кийин «Слайм» дегенди басабыз, достор. «Слайм нол» дегенди басып коебуз. Мынакей, достор, бизге ылайыгы, бесплатный, эң эле ыңгайлуусу Твиттер жана Телеграм, анан кийин реферал боюнча катталуу болуп саналат. Мынакей, 0,6 шаре деп турат, ушундай эле болот. Ал эми буга катталыш үчүн биз бул жерде торговля жүргүзүш керек экен. Сафепа кошелегибизде 20 доллар дейби, ошондой болуш керек экен. Бизге анын кереги жок. Бул жакта дагы торговля кылгандар гана 7 күндүн ичиндеби, кыскасы, бизге тиешеси жок, буларга башыбызды оорутуштун кереги жок. Ал эми мына акыркысында бул индонезиялар үчүн гана экен, Индонезия мамлекети үчүн, бизге дагы тиешеси жок. Бул кошелекке сөзсүз түрдө катталып, ушул токенди алабыз. Болду, ушул эң негизгиси. Телеграм, анан реферал жасашыбыз керек. Мына ушундай, достор, бул Сафипа кошелегинин ичи болуп саналат. Ушул жактан дагы кошумча маалыматтар приложениясын көрсөңөр дагы болот.